Kuzminkidagi o'zbeklar, qirg'izlar, tojiklar, qayerdasizlar? Qadam Moskva magazinida 3 kun aksiya bo'lyapti. Sizlarni kutamiz. Ушул курткалар болгону 990 гана рубльдан. Мондой болгон бомбер жана ошондой эле келмелер болгону 900 гана рубльдан. 4200дөн сатылган ветровкаларыбыз биздин 3 күндүк скидка менен болгону 1900 гана рубльдан. Пальтолор болгону 590 жана ошондой эле шымдар болгону 750 гана рубльдан. Амансыздарбы, ассалому алейкум, урматтуу Москва YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу замандаштар. Биз бүгүн Кадам Москва дүкөнүнө келип калдык. Кузьминки метронун мына жетинчи чыгышынан чыкканда 250-300 метр басканда мына оң тарапта текстиль Яндекс Маркет деп турат. Ушул жерден подвалды карай түшүп кете бересиздер. Парковка кенен бул жактарга койгонго болот. Алма дүкөнү бар ичинде, продуктовый дегендей, ал жактан продукт кылып кийинип, бул арзандатууда бир 5000 сомго жетпей ак эле акчага мындай үстү баш, бут кийимге чейин кийинип кеткенге болот экен да. Андыктан жора жолдош менен келип кийинип кетүүнү сунуштайбыз, бизден алсабай туруңуздар. Ассаламу алейкум. Бүгүн биз Кадам Москва дүкөнүбүздө болуп жаткан 3 күндүк акцияны бүт баарын силерге түшүндүрүп бере элек. Биздин акция 24, 25, 26 октябрь күндөр болот. Андыктан видеону өткөрбөй көрүп турсаңыздар, кайсы кийимдер акцияда экенин бүт баарын көргөзүп беребиз. Биринчи эле мен силерге бул жакта 700 рубльга мондой болгон кардигандар жана ошондой эле водолазка көргөзгүм келди. Булардын азыркы учурда бүт баардык размерлери менен мындан көрсөңүздөр болот, расцветкалары менен болгону гана баасы 700 гана рубльдан алсаңыздар болот. И андан сырткары мондой болгон бизде худи зипкаларыбыз бар мынакей. Булар болгону 1200 гана рубльдан. Булар убагында 2700дөн сатылган, бирок азыркы биздин 3 күндүк скидка менен 1200. И андан сырткары бул жакта курткалар көргөзөйүн мен силерге. Мондой болгон ар кандай түрдүү, түстүү, модельде курткалардын бүт баары 1490 гана рубльдан. Келип өзүңүздөрдүн ылайыктуу размериңиздерди алып кетсеңиздер болот. Кичинекей размерден баштап чоң размерине чейин бар. И бул жакты көргөзөйүн. Башында айтып кеткендей эле бизде 900 рубльга мондой болгон курткаларды тапсаңыздар болот. Зимний, достор. И бул жагында 2490 рубль. Бул жерде сиздер мондой болгон узун курткалардын дагы түрлөрүн таба алсаңыздар болот. Булар тоже бүт баардык размерлери менен азыр гана келди. 1490 рубльга еще двух сторон мондой болгон курткаларыбызды дагы көрсөңүздөр болот. И, достор, самый шоковый цена: пальтолор болгону 590 гана рубль. Муну караңыздарчы, ар кандай расцветка, ар кандай модельде болгону 590 гана рубльдан. И бул жагында мен сиздерге брюкилер көргөзүп кетейин, шымдарды. Кааласаңыздар утепленный, кааласаңыздар обычный мондой болгон спортивный шымдардын дагы түрлөрү болгон гана баасы, достор, 750 гана рубльдан. И дальше бул жака өтөлү. Бул жактагы мондой болгон безрукавкаларыбыз ленингтердики болгон гана баасы, достор, 1200 гана рубльдан. И бул жакта ветровкаларыбыз да бар. И бул жактагы мен сиздерге толстовкаларды көргөзө кетейин. Булар утепленный ичинен. Булар тоже мондой болгон полузамоктор, мондой болгон худилер болгону 1200дөн. Булардын өзүнүн старый ценасы 2900дөн болгон экен эле, достор, азыркы учурда скидка менен болгону 1200. И бул жакты көргөзөйүн мен сиздерге. Бул жакта мондой болгон этно бомбер деп коеюн. Булардын болгон гана баасы, достор, 900 гана рубльдан. Мондой болгон келмелер и андан сырткары мондой болгон худи зипкаларыбыз болгону 900 гана рубльдан. И бул жакты көрсөңүздөр болот. Жана таксиде иштеген мырзаларыбыз калың куртка кие албайм десеңиздер, мондой болгон ветровкаларды, ветровкадан деле бир аз калыңыраак, өтө ыңгайлуу, болгону 1900 гана рубльдан. Булардын өздөрүнүн баасы 4200 рубльдан болгон, достор. И бул жакта тоже мондой болгон жеңил курткаларды жана ошондой эле плащтарды, узун курткаларды болгону 1900 гана рубльга тапсаңыздар болот, достор. Бул жак эле эмес, бул жак сторонасында көрсөңүздөр болот. Бул жакта тоже выбор өтө көп, ар кандай модельде. И бул жака, классика жака кирели. Киргениңиздерде эле мондой болгон полузамокторду, кардигандарды бүт баарын сиздер, достор, болгону 900 гана рубльга тапсаңыздар болот. И могул жерде мондой болгон полукайска шымдарды, джинсыларды мынакей мен силерге алып көргөзөйүн. Мондой болгон джинсыларды болгон гана баасы, достор, 700 гана рубльга тапсаңыздар болот. И андан сырткары той топурлар өзү негизи эле бизде кыргыз элибизде токтобойт негизи эле. Кайсыл ай, кайсы жыл болбосун, бизде мондой болгон рубашкаларыбыз дагы скидкага түшкөн, көрсөңүздөр болот. Булардын дагы ар кандай модели, расцветкада мынакей түрлөрү менен бар, болгон гана баасы 900 гана рубльдан. Достор, андан сырткары деле бизде Кадам Москва дүкөнүбүздө кийимге өтө выбор көп, көрсөңүздөр болот. Келип, өзүңүздөрдүн табитиңиздерге ылайыктуусунун, жарашыктуусуну чөнтөк көтөрүм баада тапсаңыздар болот. И андан сырткары мен сиздерге бул жакта обувьтарды көргөзөйүн. Могул жакта көрсөңүздөр болот, булар -50%, достор. Мисалга ала турган болсок, мына 3600 рубль, бунун 50%и где-то 1800 болуп калат. И анан бул жакты көрсөңүздөр болот, оригинал Ли-Нингтердин түрлөрү болгону 20% арзан менен ала аласыздар. И бул жакты көргөзөйүн, достор, мен сиздерге башында көргөзгөндөй эле, бул жактагы обувьтар болгону 990 гана рубль. И андан сырткары бул жагын көрсөңүздөр болот, моундай зимний обувьтарыбыз болгону 2490 рубль. И андан сырткары деле азыркы учурда бизге термо обувьтар келип жаткан учуру. И бул жактагы бүт баардык ассортименттердин 44, 45 размерлерине 50% арзандатты, достор. Андыктан баарыңыздарды Кадам Москва дүкөнүнө күтүп калабыз. Анда эмесе күтүп калабыз, мекендештер. Карындашым баардыгын детально көргөзүп берди. Анан көргөзгөн товарларга башка областтарга дагы доставкалар бар. Бул экинчи филиалы, биринчиси мына Бауманская, Спартаковская деген бир улицада дагы бар. Ал жакта дагы, ал жака деле бара бергиле. Бул жагы да продуктовый дүкөн. Жана айтылгандай эле, бул жактан ошо өзүбүздүн мекендештер, Кыргызстанда өндүрүлгөн продукциянын көп түрлөрү бар: чучуктан баштап кымызы, шыпыргы, алмасы. Келип, продукт кылганча, мына өзүбүздүн чайкана самсакаларынан чай ичкенче, келип кийинип кетиңиздер. Жакшылык күндөрү жолугалык, баарыңыздарды күтүп калабыз. Ассалам алейкум.